Жалпы республикалык тестирлөөдө окуучу жана ата энелерге кеңеш: кантип жогорку баллга жетсе болот? Үч фишканы эстеп калыңыздар. Биринчи кеңеш: жалпы республикалык тестирлөөгө даярдыкты мүмкүн болушунча эрте башташыңыз керек. 9-10-класс эң ыңгайлуу, анткени даярдыкты канчалык эрте баштасаңыз, сизде жогорку балл алууга мүмкүнчүлүк жогору болот. Ал эми экинчи кеңеш: сиз теориялык билимге ээ болгондон кийин билимиңизди сынамык тесттер аркылуу сынап туруңуз. Мындайча айтканда, ар ай сайын сынамык тесттерди жазып, ал жерде кетирген каталардын үстүнөн сөзсүз түрдө иштеп чыгыңыз. Каталарды оңдоп чыгуу сизге дагы да балл кошууга жардам берет. Ата энелерге кеңешим: ата энелер сөзсүз түрдө балага моралдык жактан колдоо көрсөтүшүңүздөр керек. Бирок моралдык жактан колдоо дегенде балага «Сен сөзсүз алтын сертификат алышың керек, алтын сертификат албасаң, уят болобуз» деген сыяктуу сөздөрдү колдонбоңуздар. Анткени бала бул моралдык басымдын натыйжасында дагы билип турган нерсесин унутуп калышы мүмкүн. Сиздер балага кандай балл алган учурда дагы баланын жанында экениңиздерди билдириңиздер. Акыркы кеңешим: бизде салпат билим берүү мекемелеринде жетинчи класстан тартып окуучуларды берсеңиздер, балдарыңыздарды биз жалпы республикалык тестирлөөгө дагы жогорку деңгээлде даярдап чыгарабыз.